А жолдо кетип баратып акча таап алган учурларыңыз болду беле? Жок, эми кичинекей акчалар тапканбыз, бирок алган эмесмин, потому что мен ошентип үйрөтүшкөн кичине кичине кезимден ата энем жолдо акча тапсаң дагы алба деп. Жолдон акча таап алган учурларыңыз болду беле? Бир эки жолу болгон, бирок талаадан көбүнчө. Ысык Көлдөн бир жолу болгон, анан талаадан болгон да, что. Канча суммада акча таптыңыз эле? Бирөөсүндө 1000 сом тапкам, бирөөсүндө где-то 100 сом болду. А эгер миллион сом таап алган болсоңуз, эмне кылат элеңиз, эмнеге жумшамаксыз? Биринчи очередь мен, кандай десем, азыр көп баягы Бишкекте колунда жок, могу, кандай десем, азыр биз бомж деп айтабызбы, ошол баягы үй турагы жок адамдарга жардам берет элем да. Наверное, использовала на образование сына. А эгерде жолдо кетип баратып 1 миллион сом таап алсаңыз, эмне кылат элеңиз? Ээсин табып бермекмин. Полициялар по любому издешет да, анын ээси бар, ал чоң акча дегендей. Попыталась бы найти владельца через полицию, милицию. А если бы не нашли? Ну, наверное, пожертвовала бы в детские дома либо фонды. Болгон болуш керек бир эки жолу. Эмне кылдыңыз эле ал акчаны, каяка жумшадыңыз эле? Точно эсте жок. А эгерде кетип баратып, мисалы үчүн, миллион сом таап алган болсоңуз, эмне кылмаксыз? Аны ушул миллион тапкан убакытта ой келбесе, азыр айта албайм аны. Билбейм, эмне кылат элем. Тийиштүү органдарга кайрылабыз го дейм, эми көп суммада болуп атпайбы. Акча таап алган учурларыңыз болду беле жерден? Болгон. Канча суммада таап алдыңыз эле? 7000 сом. 7000. Эмне кылдыңыз эле ал акчаны, каяка жумшадыңыз? Ээсине бердим. А кантип таптыңыз ээсин анын? Издеп. Эгерде кетип баратып миллион сом таап алган болсоңуз, эмне кылат элеңиз? Эгерде ээси издеп келбесе, мисалы үчүн, милицияларды издебесе? Билбейм, чыгармакмын окшойт. Ушундай таап алдым деп чыгармаксыз, э? Өзүңүзгө жумшабайт белеңиз? Жок.